анарбек токтокожоев атындагы атындағы көксай орто мектеби кыргыз адабияты сабағы мұғалім бейшенова салтанат саламатсыңарбы урматтуу окуучулар бүгүнкү өтө турган темабыз балдар султан ыраевдин эмне дейм сизге эжеке деген чыгармасы боюнча маалымат аласыңар султан раев ош облысының қарасу районда 1958 жылы туылған, 1984 жылы Қырғыз мамлекеттик улуттук университетін журналистика факультетін аяқтап, эмгек жолын лелинчил жаш гезитинин қабарчысы болып баштап өзінің ішмерді менен маданият Маалмат министрлиги қызматтарында эмгектенген бир қатар сыйлықтардың неесе, кыргыз республикасынын эл жазуучусу демек балдар биз султан раевдин эмне дейм сизге эжеке деген аңгемеси боюнча маалымат алабыз анда чыгармага көңүл бурабыз сабак бүтөөрүнө беш мүнөтчө калган эжеке мурдунун учуна түшүп калган көз айнегин жогору түртүп балдар эртең чогулуш болот бардыгыңар ата энеңер менен келишиңер керек курулай шылтоолоп колу бошобой калды иши чыгып калыптыр деген сөздөр болбосун деди анан эжей мени бир карап алды да сөзүн улантты асанкулов сен да эсиңден чыгарба өткөндөгүдөй шылтооңду койгун сүйлөштүкпү деп өзгөчө белгилеп койду демек балдар ушул жерден силерге суроо туулушу мүмкүн асанкулов кандай окуучу экен деген ой пайда болсо демек аңгемени андан ары улайбыз сабак бүтүп үйгө тарап кетет эртеңки чогулушка кимди алып келет ашым ойлоно берет кийинки күндөрү атам көп ишчү болду айыл аксакалдары тууган тушкандарыбыз жөнгө салабыз дешип жаман жакшы да айтып жүрүштү алардын кеп кеңешин кулагынын сыртынан кетирди бирин да уккан жок коңшубуз жолоң чоң ата да атамды кейип кепчип тыймыш эткен болду саргыл уулум сен эмне элден чыгып баратасың элдин баарына аразы. биздин журтта сендей аракеч болгон эмес журтка шерменде кылдың го эл бетин карай албай калдык кекиртегиңди тыйсаң боло арак ичпей бале ичкир десе жолон чоң ата башка сөзгө келбей үйдөн чыгып кеткен ошондон бери үйүбүзгө жан адам басып келбейт туугандар эбак кол үзүшкөн сыягы элден бөлүнүп калдык окшойт Бұл үйді апам экөөбүз ғана жашайбыз атам эртең менен кетип кечінде күнүгө мас болып келет бирок бул үй мага абдан ысык жылуу көрүнөт анткени мен ушул үйдө төрөлгөм бирок апам экөөбүз үйді бул үйдөн кете албадык кантсе да өз короо жайыбыз эмеспи ошо тапта өзүнчө эле сөгүнүп эскилиги жеткен дарбазаны тарсылдата Қойғылаған атамның ачу өні шықты. эй қатын ач ешікті! атаңды сенін бол дейін бачым!» атамның ач қиқырығынан бүткен бойымды қалтырақ басты Аның болып көндүм болуп бараткан шығып қалған чыгып калган пана алып тұрам». «Пана панаалап деген сөз балдар бекініп деген мааниде айтылады. Атамды муштумын көргөндө көзі ириң кеткен апам дарбазаны ашты апасы дарбазаны ачат буга чейин апасын бир талай кол көтөрүп сабап жүргөнүн дагы баласы көргөн да ошол учурда дарбазаны ачып апасы атасына кайрылып жаткан жери э арак ичпей уу ичкир кекиртегиңди тыйсаң боло сенин айыңан түзүк күн көрө албадык го апам наалып алды атаңдын чокусу үнүңдү бас өңгөктөп араң басып келген атасы ач қарышқырдай айқырған атамдын үнү үйді жарды бойын түзөп орнында тұра албай ырғалақтап тұрды. же сол көзіңді да қояйын коеюнбу апама кер мұштымды түйе жүткінді. Бұл сапар атамды муштуму жаза жетип тамтаңдай түштү Муының қалшылдап, апамды қалқалай тура қалдым. атам селт коендун бақ баккырая тектеп тұрған маға сақалдары түк сүйген атам ызырына қарады көзімнің қычықтарынан жаш қылғыра эриндерим тетіреп қандай ыйлап жібердім ата ата эмнеге Ичпеч ата ичпечи бай бізге күн көрсөтпөс болдуң го атамды кучактап боздоп жибердим өпкөм көнөктөй эреркей түштүм бозола чаң болгон кийимдеримди күүп жаттым атам көз жашымды эле салган жок бар сен калдың эле мага акыл үйрөтпөгөн тур жогол атаңды ооздурайын бокмурун десе атам ачуусу менен катуу түрттү ордуман эки кадамдай ыргып кеттим ызама чыдабай үнүмдүн баарынча үңгүрөп ыйлап жибердим үнүңдү өчүр итке окшобой мен өлгөндө ушинтип өкүрөсүң билдиңби мен өлгөндө деп атам кыйкырды мына ошентип дагы бир күнүм өттү демек бала ата энесине ошол чогулуш мектепке чогулушка баруусун айткысы келген бирок адаттагыдай эле күнүгө үйдө жаңжал эртеси чогулушка бара албай калдым деп апам узатты мектепке келсем чогулуш башталып калыптыр Кластан эжейимдин үнү даана угулуп жатты асанкулов ашымдын ата энеси барбы эженин үнү кулагыма чагылгандай шак дей түштү эжей дагы бир ирет кайталап алды асанкуловдун ата энеси келдиби өзү кайда келген жок деген үндөр отургандардын арасынан угулду урматтуу ата энелер асанкуловдун үйүнөн эч ким келбей калыптыр бирок ал бала жөнүндө да айта кетейин оқуының окуунун отличниги окуусу жалаң беш жүрүш турушу да үлгүлүү ушундай балдарды тарбиялап өстүргөн ата энелер менен сыймыктанабыз терең урматтоо менен ыраазычылыгымды билдирем деп эжейи чогулушту өтүп жатканын асанкулов эшиктин сыртында угуп турду мен далисте каректеримден жаш агызып эжейиме эмне деп айтарымды билбей калдым эмне дейм сизге эжеке демек балдар бышыктоо үчүн суроолор аңгеменин автору аңгемедеги автордун айтайын деген ою эмне эле бизге эмнени бергиси келди демек балдар үйгө тапшырма аңгеменин аягын өз сөзүбүз менен аяктап башкы каармандын ордуна өзүңөрдү коюп кыскача эссе жазасыңар көңүл бурганыңарга чоң рахмат саламатта калгыла